Саламатсыңар балдар. Biz бүгін Австрия, Германия генийлердің бешігі деген темада сабағымызды баштайбыз. Біздің мақсат Йоганн Себастьян Бах, Вольфганг Амадей Моцарт, Людвиг ван Бетховендердің өмірі шығармашылығымен танышабыз, алардың музыкаларын уғабыз. Немец елінің композиторы Йоганн Себастьян Бах 1685 жылы 21 мартта Эйзенах шаарында туылған. Ал органда, клавесінде ойнаған. 1695 жылдан 700 жылға чейін Ордуфта, 1700 жылдан 1703 жылға чейін Лөнебургта оқыған. Органист қатары атақтан қалып, композиторлық жағынан анша танылған емес. Анын музыкасының қадірі кейін ғана білінген. Бах операдан башқа жанрлардан барында іштеп, миңден ашық ар түрді музыкалық шығармалар жаратқан. 1950 жылдан бері ар 4 жылда бір Бах атындағы еларалық конкурс өткөрүлүп турат. Азыр биз силер менен Солярис музыкасын угалы. Композитор, капельмейстер, пианист, скрипач, клавесинист, органист Вольфганг Амадей Моцарт Австрияның Зальцбург шаарында төрөлгөн. Аны музыка болған шығын байқаған атасы 4 жашынан баштап скрипка четкенге оқыта баштаган. Моцарт 5 жашында музыкалық шығарма жазып, 6 жашынан баштап аристократтардың концертінде катышып, эжеси экөө өзүнүн чыгармалары менен ак сөөктөрү таң калтырган. Анын балалык чагы жалаң музыкалык сабак, концерттер менен өткөн. Моцарт жоолук менен көз таңдырып алып, клавирде ойночу. Кичинекей Моцарт 7 жашында 1-чи симфониясын жазса, 12 жашында Бастен жана Бастиана операсын жазган. Азыр биз балдар Лунная соната чыгармасын угалы.
Людвиг ван Бетховен 1770 жылы 16 декабрда туылған. Дүйнөдөгү эң мыкты аткаруучу композиторлордун бири болгон. Классицизм жана романтизмдин ортосундагы классикалык музыканын негизги ордун ээлеген. Ал өз мезгилинде болгон баардык жанрларды жана анын ичинде опера, драмалык спектакльдерге музыка жана хор чыгармаларын жазган. Анын мурасындагы эң көрүнүктүү инструменталдык чыгармалар фортепиано, скрипка жана виолончель санаттары, фортепиано үчүн концерттер, скрипка квартеттер, увертюралар, симфониялар. Бетховендин чыгармачылыгы 19-20 жылымдарда симфонияга олуттуу таасир берген. Мына балдар, биз бүгүн дүйнөлүк улуу композиторлор Бах, Бетховен жана Моцарт жөнүндө маалымат алдык. Ушуну менен сабагыбыз аяктады. Үйгө тапшырма. Дүйнөлүк композиторлор жөнүндө интернеттен алып, дептериңерге жазгыла. Саламатта калгыла.